Пайгамбарыбыз риваят кылат: «Силердин бириңер жуунган жеринде заара кылбасын, анткени азгыруулардын көпчүлүгү ушунун себебинен болот. Жуунган жерде заара кылбасын, анткени азгыруунун көпчүлүгү ушунун себебинен болот». Азгыруу дегендин мааниси шекке түшүп калат, жаман оору. Даарат алып атып шектенип баштайт: дааратым болдубу, болбодубу, бул жеримди жуудумбу, жуубадымбы? Кээде ушундай адамдарды көргөнбүз: намаз окудук, алдымда турат, намазды окуп бүттүк жамаат менен, ал киши кулак кагып намазга кире албайт да, шектенип калган. Кайра кайра айтат: «Ниет кылдым, төрт рекет пешин намазын окуганга, Аллаху акбар», — дейт да, кайра шектенип, кайра «ниет кылдым, төрт рекет», ниетинен шек да, ушунчалык шекке кирип калган да. Дааратканага кирет, жөн дарат ушатайын деп кирип кетип, ошо менен гусул алып, жуунуп чыгат. Бир аз жууйт, истинжа кылат, шектенет, бияка тийип калды окшойт, ал жагын жууйт, шектенет, жок, болбой калды, акыры жуунуп чыгат толугу мененчи. Шек чатак да экен деген маселе башталат. Ошондуктан жууна турган жериңер таза болсун деп атат да. Ал жерге заара кылбагыла, заара кыла турган өзүнчө жай болсун деп, андай жерге заара кылбагыла. Кээ бир жерлер бар, ошол жерде заара кылат. Мисалы, биздин мамлекетте андай көп жок, чет мамлекетте ысык жерлерде, мисалы, Саудияга барсаңыз деле, даараткана үстүнөн эле душ кылып койгон да. Биякта заара кыласыз, бошоносуз, үстүнөн эле кайра душу бар, ошол жерде эле жуунасыз. А бул кандай, хадиске каршы келип калдыбы? Жок, хадиске каршы келген жок. Мунун мааниси ошо заара менен аралашып кала турган жерде мындай болбосун деген сөз да. Ал жерде даарат кылдыңыз, ал агып кетти, эч жерге кармалып калган жок, сиңип калган жок. Себеби кафель, башка нерсе ал өзүнө сиңдирбейт, ал агып эле кетет. А үстүнөн кайра жууна берсеңиз, эч кандай маселе жок.